Жанатбек Кылычбеков Чолпонбай айылынын тургуну. Ал 4 гектар кайракы жерине жылда будай эгип келет. Учурда күзгү будай эгүүгө даярдык көрүп, жерин сугарууда. Дыйкан башка жылдарга салыштырмалуу быйылкы жыл кургакчыл, суу жетишсиз болгондуктан түшүм бир кыйла аз болгонун билдирет. Ага карабай чоң үмүт менен кайра кылкандуу даан эгиндерин себүүгө камылга көрүүдө. Суу жок болгону ойлонуштуу. Суу ичпей кайрак болуп калды. 20 болду. 20 центнерден. Гектарынан. Былтыр жакшы болуп, 2 жолу суу ичкенбиз да. Кечке мал баштаганбыз, эми азыр биздин өзүбүздүн арыктарыбыз бирке чөп басып турганын ойлонуштуу, бирке суу асып келип атат анан. Сугарып бүтөрү менен торсузга күздүк себебиз да кайта эле. Суу пока тартыш жок. Эми элдер фасолдору бүттү, суу эми бизге бере баштады. Негизи жылыга ошо сентябрдын 15-терине былтырлары 15-терине септик беле. Быйыл 20-сына чейин себеп кылалы деп аракет кылып атабыз. Ал эми Нурдин Акматов соңку 5-6 жылдан бери 6 гектар кайракы жерине көп жылдык чөп сээп келген. Аны жылда 3 жолу ооруп жыйнап, ар гектарынан 150 түктөн айланып сатып киреше таап келген. Тилекке каршы быйылкы жылы чөп сатмак түгүл, өзүнүн чыгымдарын жаппай калган. Мындан улам кайракы жерине кылкандуу даан эгиндерин себүүнү колго алып, жерин сугарууда. Көп жылдык чөптү 6 гектар себилген, 6 гектар şu bir жыл аскамал bir сугарып калдык, ошо менен жайы менен суу жок болду өзү. Ошо менен bir чабып алып калдык. Кылкан будайдан ошо 5 гектар сепкем, аны чабып алдык. Муну эми сугарып айдап, эми будайга себейин деп көп жылдык чөптү неме болгондо будайга себейик деп атабыз. Эми беде сепкенде аскамал bir суу менен эчтеге кайта дагы bir 3 чабып алыш керек эле муну. 3 чабып албаган себебинен budaydı bir çabuk bana ошол акташ үчүн аракет кылып атабыз да ошо. Бүгүнкү күндө Айтматов районунда жерге суу берүү иштери активдүү жүрүүдө. Учурда 1000 гектардан ашык аянт сугарылып калган. Сентябрь айынын аягына чейин күздүк эгиндердин себүү иштери толугу менен бүткөрүлөт. Учурда суга суу тартыштыгы орун алган жок. Үрөн дыйкандарга Айыл чарба министрлиги тарабынан берилген. 4,5 гектарга дан эгүүнү пландаштырып атабыз. Эгин эгип алсын деген максатында азыр Талас районунда болгон сууларды барын бул жака жөнөтүп, дыйкандарды суулар менен камсыз кылып атабыз. Азыр фасолдун уборкасы жерлер толук бошобой атат. Анан биз айласынан ондай кайракы жерлерге да суу жеткизгенге туура келип атат да. Суунун тартыштыгы болуп көрбөгөндөй быйыл өтө оор болду. 4 ай водоворотто отурганда дыйкандардын ортосундагы кратнас полива узарып кетти да. Себеби 3 күн 1 ай өкмөт алып атса, 3 күн 1 ай өкмөт. Ошо менен 10 ай өкмөтүн кыдырып келгенче, булардыкы 15 күн эмес, 20-25 күнүн ортосунда кратнас полива пайда болду да. Белгилей кетсек, быйылкы жылы суга суу тартыштыгы көйгөй жаратканы менен дыйкандар которуштуруп сугаруу менен көйгөйдөн чыгышты. Чолпон Сабитова, Калмурат Мейманбеков, Урмат Додурбек уулу, Айтматов району.